Мен да бире кос сүйлөп берейин э. Же ушуну менен концерт бүттү деп чыгып кетелиби. Эми жана залкарларды айтып атпайсызбы? Ошо эстеп байкелер баш болуп отурушта отурушабы, концерттин башындабы калык Алымкул Осмонкул Молдобасан шаршендерди эскерип келип анан кийин концертти башташчу эле. Анан биз да ошолорду унутпай айтып келатабыз. Анан азыркы жаштар болсо шак эле сөз обону өзүмдүкү дейт. Анан эми Асанкул Шаршенов күлкүгө жаралган киши экен, баалаган жокпуз. 60 чыккан эмгек сиңирген артист деген наам бердик дагы 63 чыкканда бир комнат жардамчы деп үй берди, 65 кете берди, оорубай, сыктабай. Бирок ошол элин күлдүрүп жүрүп эле өзүнүн бияк жүрөгүн бүтүрүп койгон экен ал киши көрсө. Анан ал киши ойлонуп отурчу эмес. Муну айтам, тигини айтам деп. Борушчулар менен могу жеринде бүт артисттер чогулуп турсак, тетияктан келет ат Саякбай аксакалдын жанынан. Бир колунан тамеки кетчү эмес, кайкайып келесе Тууганбай Абдиев айтып калды. Ай Асаш келет ат, Асаш келет ат, Асашты сынап көрөлүчү ай, эмне деп жооп берет экен деп. Анан келгенде учурашканда айын айтып калды. Ой Асаш, бул жерде сөз эле болуп атат ууду. Сени Чыңгыз Айтматов Америкага алып кетет экен деп. Десе анда шак эле жооп берип атпай. Ооба, мага да ошол сөз жетти. Анан эртең менен үйдөн чыгып дом киного бардым, Чыңгыздын өзүнүн оозунан угайын деп. Барсам Чыңгыз чоңдор менен турган экен, мага эмне шам, учурашып эле айттым дейт. Ой чике, сиз мени Америкага алып кетет деген эле сөз болуп атат, ошонун ачык жообун өзүм угайын деп келдим дедим дейт. Анан Чыңгыз менен Ормоего карап туруп, ооба, ошондой сөз бар, жүрү бияка деди дейт. Ар жакка барып айтты дейт, сен эчигени калдың мени деп. Телпейбей жөн эле бул кыргызыңды күлдүрүп жүрө берсең Америкага барып сен эмне кылмак эле, түшүндүңбү деп дейт, мен баш илкеп атам дейт. Анан Чыңгыз элди карап айтты дейт, түшүнүштүк э асаке, даярдана бер деп. Баягыны барып ойлоп калды дейт, кудай ур, Чыңгыз Асанкулду Америкага алып кеткен мой, ошол жактан келатам деп атпай карабайсыңарбы? Шак эле жооп берип атпай. Кыргыз бул накта кыргыздын тамашасы да. Абышка кемпир жайлоодо боз үйүндө жатат, кымызын ичип этин жеп жатып, кемпири ойгонуп кетип, эки жакты караган абышкасын ойготот экен да, ай абышка, абышка, тур тур тур, көзүң эмнелер көрүнүп атат десе, абышкасы э атаң, эмнелер көрүнмөк эле, жылдыздар бүгүн эмнегедир көп көрүнүп калган го, уктатчу атаңды, узурайын, кайра кайра уктай бербей десе, кемпир айтат дейт, уктабай кара жерге кир, үстүбүздөгү боз үйүбүздү уурдап кетишкен турат. Эми дагы бирдиби Азамат, уруксат бересиңби? Бул жерде депутаттардан айтпай кетсе уят го, көрүнбөйт залда эч ким деп жылтылдабызын очоктор көрүнүп калчу эле. Самолет учуп кетип баратат дейт, экипаж эки киши дейт, эки летчик. Пассажир үчөө дейт, 80 ашкан абышка, 13 жашар бала, анан бир депутат дейт. Самолет тетияк барып анан төө ажынын үстүнө барганда калдыр кулдур тарс турс деп атканда, бир летчик чыга калып айтат экен, шашып кетип жакшы карабай калыптырбыз, эмнекедир кулаган атабыз, мен дагы албай калыптырмын, эки эле парашют бар экен, кеңешип туруп экөөңөр секирип кеткиле да, бирөөңөр биз менен талкаланасыңар дейт. Дегенде эле кара башың жегир депутат тура калат экен. Мен деген депутатмын дейт экен, мен деген жаңы шайландым, менин башымдын ичинин баары закон, кыргыз элинин бешенесине төрөлгөн жалгыз менмин депутат, экөөңөр кеңешип секиргиле, мен кеттим деп көтөрүп алып секирип кетип калдым. Абышка айтып тур, алдыңа кетейин, жеримди жедим, ичеримди ичтим, 80 аштым, сен асындагы маңгал дагы, кийин атым бул, атамдын аты бул, ошол жарылган самолетто бир аксакал бар эле деп багыштап куран окуп жүр дейт экен. Десе кичинекей бала айтат экен, ата эмнени айтып атасыз, экөөбүз тең аман калабыз, мына эки парашют турбайбы дейт экен.
Я кокуй, тиги депутатың эмнени сүйрөп учуп кетти? Десе кичинекей бала айтат дейт, ал менин рюкзагымды көтөрүп алып учуп кеткен. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Замирбек Тынбаев, Келдибек Ниязов, Назаркул Сейдрахманов, агаларыбызга ыраазычылык билдирели. Бар болуңуздар, кыргыздын маданиятында, кыргыздын кашында, кыргыздын өнөрүндө аман болуңуздар.